саламатсызбы. Бүгүнкү репортажда биз Алатоо окуучуларынан жана башка факультеттерден дагы суроолорду топтодук. Биз Чыңгыз Айтматов жөнүндө маалымат алдык жана башка суроолорду дагы арасына коштук. Саламатсызбы. Биздин атыбыз Чыңгыз Айтматов жөнүндө эмне билесиз? Чыңгыз Айтматов жөнүндө эмне билесиз? Абдан таанымал. Кыргыз элине эмес, ошондой эле бүткүл дүйнөгө абдан таанымал. Кыргыздын эң залкаар чыгаан уулдарынын бири. Ошондой эле Чыңгыз Айтматовдун кыргыз адабиятына кошкон аябай чоң салымы бар. Ошол. Рахмат. Сизге бир суроо берейин деп чечтим. Бул университет сизге эмне жагат? Мага бул университеттин мугалимдердин болгон мамилеси жагат. Тамаша деле ак көңүлдүү кичинеди. Бизге кылган мамилеси түшүнүп жакшы билимдерди берет. Англис тилин алганда жагат. Ошо кампустары жагат. Аянты университетинин канчалык чоң экенин көрүп атабыз. Спорт эмеректери ошону жатат. Анжелина, өзүм Алатоо университетинин мед факультетинде окуп жатам. Сизге бир суроо берсем болобу? Чыңгыз Айтматов биздин акыныбыз, билгенимде ошол жөнүндө эмне билесиз? Айтып бере аласызбы? Билгенимде көп жерде эле окуп жүрөбүз. Чыңгыз Айтматов биздин кыргыз элинин уулу болот. Албетте чыгармалары абдан көп, анан бизге берген салымы баасыз. Ошондой эле билген туулган күнү 12 декабрда Шекер районунда Талас облусунда. Анан бул күндөрдө айткан болчумун дедим, бирок Кыргызстанда эмес. Көп чыгармаларды билем, анткени чыгармалар чындыкта эле көп моралдык идеяларды көрсөтөт жана биздин жаштарды туура жол менен алып барууну баалайт. Ошондой эле Жамиля, Янчи мугалим. Саламатсызбы бизге, сизге бир суроо берейин дедим. Бул биздин шыкардуу университетте сизге эмне жагат? Биздин Кооз университетибиздин коллективи жагат, студенттер силер жагасыңар, атмосфера, аура, бүт бардыгы жагат. Саламатсызбы, биздин акыныбыз Чыңгыз Айтматов жөнүндө эмне билесиз? Айтып бере аласызбы? Чыңгыз Айтматов бул жазуучу. 1928 жылы Талас облусунун айында төрөлгөн. Дагы анын бир туугандары болгон жана жана Люци деп атап коюлган, анткени революция убагында төрөлүшкөн. Бирок анан 5 жашындагы экинчи ошол Люци каза болуп калган. Биринчи чыгармасы бул газетчи дедом жана бүтүп эжеке саламатсызбы. Чыңгыз Айтматовдун эң белгилүү фразасын айтып бере аласызбы? Саламатсыңарбы. Эң кыйын күнүнө адам болду. Мына Чыңгыз Айтматов.